жыныс мүчөнүн чоң же кичине болушу эмнеден көз каранды? Сен жыныстык мүчөң 25 сантиметр болсо да аял киши рахат албайт. Канча жашка чейин өзү эркекте жыныс мүчөсү иш аткарып туруш керек? Секс бул бир гана жыныстык мүчөнүн кыңдын ичине кириш гана секс эмес да. Чоңойтуу же кичинейтүү үчүн кайсыл ыкмаларды колдонот медицинада? Мындай, аял киши үчүн дагы маанилүү нерселер бар. Туура. Бул узундугу эмес, бул жоондугу. Эркек адамдын бутунун өлчөмү же мурдун өлчөмү чоң болсо, жыныс мүчөсү да чоң болобу деген. Саламатсыздар, урматтуу Супер ТВ телеканалынын көрүүчүлөрү. ТВ Шыпаакана берүүсүндө бүгүн биз жыныс мүчөнүн жашоодо чоң же кичине болушу канчалык маанилүү деген темада кеп козгойбуз. Бул жаатта медицина бул же боюнча кандай жооп берет, атайын адисти чакырганбыз. Бүгүн бизде конокто уролог, андролог Азамат Маканбаев. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы. Эң алгачкы эле суроо, жыныс мүчөнүн чоң же кичине болушу эмнеден көз каранды? Генденби же кандайдыр бир ыкмаларды колдонууданбы? Мисалы 100 000 эркекти алып туруп, баардыгынын көлөмүн өлчөп, канча сантиметр чоң болуш керек, канча сантиметр кичинекей болуш керек деп. Орточо өлчөмүн алсак, бул 10-13 сантиметр баарында деп айтылат. Бул жанагындай кичине мифтер бар, билесиздер, сиз деле уккан болушуңуздар керек. Жанагы афроамериканецтердики чоңураак болот, анан азияттардыкы кичинекейрээк болот же европейцтерде чоңураак болот деген бул туура эмес. Мисалы, орточо статистика боюнча бул 10-13 сантиметр баарында ошондой деп айтылат. Албетте, кээ бир учурда туубаса оорулар бар. Ал нерселер микропенис деп коет. Туубаса деген 7 сантиметрден ылдый болсо, анда бул микропенис деген диагнозго кирип калат. Аны дарылаш керек. Аны кичинекей бала кичинекей убагында байкалып калса, аны атайын дары дармектер менен чоңойтуп көрүнгө аракет кылат. Болбой калса, анда кээ бирки операция ыкмалары бар, ошолор менен чоңойтконго аракет кылышат. Баарына чексиз. Бир чумага болгону 550 сом. Керектүүнүн баары бир тарифте. Чексиз интернет, бардык түйүндөргө чалуулар, мессенджерлер, социалдык тармактар, телеканалдар, фильмдер, сериалдар. Жана эсимди акысыз кошобуз. Баарына эң сонун мүмкүндүктөр. Переходи на О. Баарына чексиз. Бирок азыркы учурда аябай көп суроо келет. Мага деле баракчама келет, бейтаптар көп келишет. Комплекстери көп биздин эркектерде. Аябай көп комплекстер бар, бул туура эмес деп ойлойм мен. Негизи эле жыныс мүчөнүн ошо чоң же кичине болуусу бул гендин таасири бериши мүмкүнбү? Албетте, албетте бул ген. Бул генден. Биздин ата бабабыз да кандай болсо, биздики деле ошондой эле, көбүнчө бул ген. Эгерде айта кетсем, дагы кайтага кетсем, генетикалык бир нарушение болуп же жанагы оору жок болсо, анда 10-13 сантиметр бул баарында жакшы. Эгерде 10 же 13 сантиметр болсо, бул норма. Бул орточо деп айтылат да, орточо. Албетте, кээ бирдики 9 болушу мүмкүн, кээ бирдики 17, 18, 20 болушу мүмкүн, бирок орточо алынса, баары дүйнө жүзүндө эркектердики расага же биздин кожабыздын цветине, азиат, афроамериканецке карабай 10-13 сантиметр бул норма чегинде деп айтылат. Мен сизге мындай түшүндүрө кетсем. Мисалы, төшөк кумарын алыш үчүн, жакшы неме алыш үчүн аял кишинин кыңы, бул влагалище деп коет, кың дейт. Аял кишинин кыңынын узундугу 9-10 сантиметр болот да. Аял кишинин шейкасына чейин. Анан кийин андан чоңураак болсо, кээ бир учурда аял кишилер өзүнө рахатсыз сезиши мүмкүн, жаман болушу мүмкүн. Кыңдын узундугуна дагы карабай, аял кишинин сезгенүү точкалары бар. Жанагы билесиздер, точка жи деп коет, же жанагы рахат алуучу немелер, точкалары кыңдын киргенде 1-3-4 сантиметрде гана жайгашкан. Эми өзүңүз ойлоп көрүңүз, жыныстык мүчөнүн узундугу 10 сантиметр болуп жатса, аял кишинин сезгенүү точкалары кыңга киргенде 1-3 сантиметрдин ичинде эле болсо, узундугу маанилүүбү, чоңдугу маанилүүбү? Маанилүү эмес, көп маанилүү эмес.
Албетте, мындай аял киши үчүн дагы маанилүү нерселер бар, туура. Бул узундугу эмес, бул жоондугу дешет көп аялдар. Сурамжылы өткөн учурда статистикада статьяларды окусак, аял киши өзүнүн кыңынын ичинде узунду эмес, кыңда толуп турган нерсени сезсе, ошол рахаты көбүрөөк болот дейт. А негизи эле жыныс мүчө эркек балдарда канча жашка чейин чоңоет? Жана айтылат го, эркек балдарда 14-15 жаштан кийин үнү өзгөрүп же кандайдыр бир гормоналдык денесиндеги өзгөрүүлөр болот да. Ошол эле учурда жыныс мүчө кайсыл учурдан баштап чоңоюп, ал кайсыл этапка чейин чоңоюп турат? Жыныстык мүчө мага да ата-энелер көп келишет. Кичинекей 5-6 жашар балдарды алып келип, чочошкасы кичинекей болуп атат, тиндей мындай болуп атат деп келишет. Бирок гормональный выброс болот эркектерде, билесе, жана балагатка жеткенде 12 жаштан баштап эркектер активно чоңоюп баштайт. Ошондо эгерде ошол учурда жыныстык мүчө кичинерип байкап жатса ата-энелер, ошол учурда доктурларга келип көрүнүш керек. 12-ден баштап 25 жашка чейин эркектин жыныстык мүчөсү өсүшү мүмкүн. Активно өскөнү бул 12-ден 18 жашка чейин өсөт. 18-ден 25-ке чейин неактивно өсөт, ал деле баарында өсө бербейт. Мындайда организмде норма реакция деген бар. Мисалы, биз канчалык аракет кылсак деле, эгерде биздин генибизде программа бар болсо, мынчадан, мисалы, мынча сантиметрден чоң болбойт деген программа бар болсо, кандай аракет кылбайлык, андан чоң болбойт. Норма реакция деген биздин уже генибизде ал мындай программа жазылып калган да. Ошондой. Ошон үчүн эгерде ата-энелер ушу балагатка жетип баштаганда эркектин жыныстык мүчөсү чоңойбой, жумурткалары чоңойбой, пигментация дейт, жанагы билесиздер өзүнүн түсүн өзгөртө баштайт эркектин жыныстык мүчөсү, мындай темный кара цветке өтө баштайт. Эгерде ошону байкабай жатса ата-энелер, анда албетте докторго барып бир көрсөтүп коюш керек. Билесиздер, 12 жашта үндөр өзгөрө баштайт. Бетке прыщтар чыга баштайт. Билесиз, бой өсүп баштайт, арыктап баштайт. Ошол учурда эркектин жыныстык мүчөсү активно чоңое баштайт. Чоңойтуу же кичинейтүү үчүн кайсыл ыкмаларды колдонот медицинада? Медицинада андай ыкмалар бар. Андай ыкмалар бар, чоңойтуу дагы ыкмасы бар, жоонорту деле ыкмасы бар, бирок ал өзүнүн бир рисктери бар. Өзүнүн бир коркунучтары бар. Бирок кээ бир эркектер ал нерсеге келишет бизге деле. Ал нерсени сөзсүз түшүндүрөбүз, мисалы. Эң азыр мисалы жайылган, дүйнө жүзүндө жайылган ыкма жоонорту чоңойтуу боюнча бул өзүнүн жыныстык мүчөнү кармап турган бир связка бар. Ошону кесип тилип коебуз. Ошол учурда жыныстык мүчө 1,5-2 сантиметрге чейин чоңойушу мүмкүн. Бирок анын деле коркунучу бар. Ал связканы биз кесип койгон учурда жыныстык мүчө жакшы турбай башташы мүмкүн. Анткени связка жыныстык мүчөнү кармап турат. Жоонорту да аныкмалары бар. Жоонорту деген бул билесиздер филлерлер бар атайын. Толтуруп коет теринин астына же эркектин ичинен же жан башынан майды алып туруп, майды толтуруп коет, же атайын филлерлер бар, филлер толтуруп коет. Ал деле бирок постоянный эффекти жок. Ал деле 3 жылдан 5 жылга чейин гана эффект болот. Андан кийин ал кайра өзүнүн калпына келип калат. Бирок мен мынтип өзүн бейтаптарыма ар дайым түшүндүрүп кетем. Андай ыкмага баруунун кереги жок. Андай ыкманы баруу, андай ыкманы колдонуу эгерде катуу микропенис действительно өтө кичинекей болбосо, норма чегинде болуп турса, анда ага барбай эле койгула деп чакырам мен. Мисалы, азыр интернетте айтсаңыздар, ар кандай гелдерди көрөт болушуңуздар керек, ар кандай дарыларды, ар кандай жанагы аппараттар бар, помпа деген бар, тигиндей мындайлар бар. Ал нерсе, мен силерге айта кетсем, 100% ал фейк. Ал жардам бербейт. Убактылуу визуально жардам бериши мүмкүн. Убактылуу помпаларды биз деле колдонобуз кээ бир учурда. Бирок ал менен чоңоюп кетпейт. Ал менен жыныстык мүчө жоонорп кетпейт. Убактылуу помпаны колдонгон учурда ошол маалда бир-эки саат шишип туруп бериши мүмкүн. Бирок ал кайра эле өзүнүн калпына келет. Ошон үчүн мисал айтсам,
кээ бир учурда бизге да анандай бейтаптар келген, помпаны туура эмес колдонуп некроз деп коет. Мындайча жалпак тилде айтсак, жыныстык мүчө чирип кетиши мүмкүн туура эмес колдонсо. Ошон үчүн анда эле мен бейтаптарга айтам, көп колдонбогула. Аны колдонсо деле доктурдун көзөмөлү менен колдонгула деп айтам. Ошон үчүн мындай да, жыныстык мүчөнүн көлөмү эркек үчүн аял үчүн деле өтө чоң маанилүү эмес. Эркек үчүн эркек болуу өтө чоң маанилүү. Эркек үчүн эркектик касиети чоң маанилүү. Эркек үчүн эркектин характери чоң маанилүү да. Мисалы, чоң бир сурам жолу өткөндө, Европада өткөнбү, эстей албайм. Ошондо 98% аял киши айтат, бизге эркектин характери болсо, ошонун көп рахат алабыз, чем эркектин жыныс чоң мүчөсү болгондуктан деген. Албетте 2%, 3% аял айтышы мүмкүн мага чоң маанилүү деп. Эми алар деле балким бир фантазиясына байланыштуу, балким бир психикалык ооруларына байланыштуу айтышы мүмкүн. Бирок мындай статистика боюнча көлөм эркек үчүн деле, аял үчүн деле көп маанилүү эмес. Ошондо жыныс мүчөнүн чоң болушу бул аялдарда көз кумары үчүн эле маанилүү болуп калышы мүмкүнбү? Ошондой да. Мисалы мындай. Биз жыныстык катнаш дейбиз. Биз эми айта берсем болот, болуш керек, секс. Секс бул бир гана жыныстык мүчөнүн кыңдын ичине кириш гана секс эмес да. Өзүңүз билесиз, бул секс кучактап, өбүп, жыттап, ошонун баары ошол секске кирет да. Эгерде кучактап, өбүп, жакшы ээритпей, жакшы жыныстык мүчөгө барбасаң, сенин жыныстык мүчөң 25 сантиметр болсо дагы аял киши рахат албайт. Бул деген жыныстык катнаш орточо 25-30 мүнөт болуш керек дейт. Буну айтсам көбү түшүнүп алат, 25-30 мүнөт десең, ой 25-30 мүнөт бул болбойт деп. Жок, 25-30 мүнөт бул ушул сен кучактап өбүп баштагандан баштап айтылат. Бул сенин жыныстык мүчө кыңдын ичиндегини айтылбайт. Ал балким 3 мүнөт болушу мүмкүн. Ал деле айта кетсем, жыныстык катнаштын узундугу, узактыгы ал деле идеальный жыныстык катнаштын узактыгы ал деле статистика боюнча 3 мүнөттөн 7 мүнөткө чейин. Идеальный. Ооба, кээ биркилер көбүрөөк болот, кээ биркилер азыраак болот. 3 мүнөт, 7 мүнөт деп эле айтылбайт да. Жыныстык катнаш негизи 25 мүнөт болуш керек ортосу. Бул деген жыныстык катнаштан кийин деле өзүнүн жанагы орусча айткандай немелер, ласки. Ошолор деле болуп туруш керек да. Ошо менен анан рахат алынат. Дагы бир жолу кайталай кетсем, жыныстык мүчөнүн көлөмү көп маанилүү эмес. Коомчулукта мындай кептер айтылат да, адам, эркек адамдын бутунун өлчөмү же мурдун өлчөмү чоң болсо, жыныс мүчөсү да чоң болобу деген. Бул миф катары түшүнөбүзбү же бул чындыкпы? Жок, бул албетте миф. Бул албетте миф. Эч качан адамдын мурдуна карап, адамдын бармактарына же бутуна карап жыныстык мүчө нин көлөмүнө предполагать этиш неме кылыш туура эмес. Анткени бут башка мисалы колдун чоңдугу сенин ишиңен улам болушу мүмкүн. Билесиздер, жана музыкант, пианисттердин колдору узун-узун, алардын эмне жыныстык мүчөсү чоңбу? Андай эмес. Же мурду, бул бүт генетика. Мурдунда чоң болгондор деле, буту чоң болгондор деле кичинекей жыныстык мүчө менен жүрүшөт. Слабый болуп калган учурда же такыр турбай калган учурда жашка баш ийип коюп, ай ошондой болуш керек экен деп биздин эркектер жүрө берет. Бул туура эмес. Ал учурда бул ыкмаларга келиш керек. Эркектин каалоосу бар учурда жыныстык катнашка барып туруш керек. Анан кичине жаш өтсө эле, турбай калса эле, значит бул жашка улам, бул возраст кардык да эми деп коюп жүрүш бул туура эмес. Башка өлкөлөрдү карасак, Европа өлкөлөрүндө, Япония, Китай өлкөлөрүндө карасак эркектин жашоо узундугу көбүрөөк. Андан түздөн түз бирден бир себеби бул албетте бул жыныстык жашоо. Эгерде турбай калган болсо деле, бул ыкмага келип протездерди колдонуп жыныстык
катнаш болуп турса, анда бул эркектин жашоосу узарат деген нерсе. Азыр балким көрүп жаткан көрүүчүлөргө, жашы өтүп калган көрүүчүлөргө балким кеңеш болор. Канча жашка чейин өзү эркекте жыныс мүчөсү иш аткарып туруш керек? Жакшы суроо. Мындай да, албетте жаш кезибизде билесиздер, жыныстык катнаш көп болуп турат. Аны убакыт өткөн сайын мындай жанагы биздин каалообуз деле, биздин иштегенибиз деле баар ылдыйга түшө баштайт, э? Бул бир гана жыныстык гана ишибиз эмес, бул реакциябыз, бул мээштешүүбүз баардыгы ылдыйга түшө баштайт. Бирок мындай да, европалык өлкөлөрүн алсак, 50 жаштан кийин эркектердин жыныстык катнашы, жыныстык күчү, бел кубаты түшө баштаган учурда алар дарылап баштайт. Эркектерде конкретно мынчада токтоп калат, мынчада иштебей калат деген бул болбойт. Эркектер жакшы иштесе, өзүнүн ден соолугун жакшы алып жүрсө, сопутствующий оорулары жок болсо, эркектин активный образ жизни, тамак ашы жакшы болуп жүрсө, анда эркек 70-80 жашка чейин деле иштеп жүрө берет. Ал бүт эркектин өзүнөн зависит. А эгерде сопутствующий оорулар бар, тамеки чегет, ичет, доктурга, урологко көрүнбөй жүргөн убагында хронический оорулары бар, инфекциялар бар, простатиттер бар болуп жүрсө, анда албетте ал 45-50 жашта деле уже такыр иштебей калышы мүмкүн. Ошон үчүн мен айта кетем, бул нерсенин уяты жок. Биздин эркектер урологко барыш үчүн менталитет ошондойбу, өздөрүн уят деп сезишет. Бул уят эмес. Эң азынан бир жылда бир жолу урологко барып көрүнүп туруш керек. Дары дармек ичип туруш керек. Өзүнүн күч кубатын, бел кубатын көтөрүп туруш керек. Консультация алып туруш керек. Ошон үчүн эркектерде конкретно мынчада сеники токтоп калат деген жок. Өзүңдү жакшы алып жүрсөң, бул дүйнөдөн кеткенге чейин иштей берет. Урматтуу эркектер, жыныстык жашоо деген бул чоң философия. Бул аябай чоң бир наука десек болот да. Бул аябай туура нерсе. Эгерде сиздерде бир проблема болуп баратса, өзүңөрдү жыныстык жашоонун сапаты түшүп баратканын сезип баштасаңыздар, албетте биринчиден доктурга баргыла. Кийинкиси көп стресске кире бербегиле. Жыныстык жашоонун сапаты үчүн сиздердин жыныстык мүчөнүн көлөмү чоң маанилүү эмес. Эң биринчиден бул эркек болуу маанилүү аял киши үчүн. Эркектик сапатты жоготпоңуздар, урматтуу эркектер. Эркектик характерди жоготпоңуздар. Эркектик харизманы жоготпоңуздар. Ошол үчүн, ошол эң сексуалдуу эркек үчүн. Эркектин жыныстык мүчөсү чоңдугу көп сексуалдуу эмес. Эркек үчүн бул характер жана эркектик сапаттар. Эң сексуалдуу десек болот. Ошон үчүн көп стресске кирбегиле, урматтуу эркектер. Аял киши үчүн көлөм маанилүү эмес. Аял киши үчүн сапат маанилүү. Жыныстык катнаштын сапаты маанилүү. Иштеши маанилүү. Ошондой. Анда сизге келип бергенсизге рахмат. Жакшы биздин мырзаларыбыз, айымдар жакшы келип кеңештерди алды деп ишенели. Чоң рахмат, ишиңизге ийгилик. Рахмат сиздерге деле. Чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушул менен ТВ Шыпаакана берүүсүнүн кезектеги чыгарылышын жыйынтыктайбыз. Мен сиздер менен коштошом. Кийинки эфирден көрүшкөнчө амандыкта жолугушалы, сак саламатта болуңуздар.